2020 год был очень тяжелым для нас. В этом году мы впервые столкнулись с пандемией. Жалпы эле кыргыз элинде көптөгөн жоготуулар болду. Можно сказать, с начала года мы вот боролись с этой пандемией, и в конце-то концов, я думаю, мы уже побеждаем. Это все совместными усилиями. Бул коронавирус илдети күтүүсүз бир аябай чоң сокку болду. Вирус адамзатына согуш ачты. Бул согушта ак халатчандар да аябай чоң жоготууларга учурады. Уходящий год для нас был действительно трудным. Кызыл зонада иштөө өтө оңойго туура келген жок, оор болду. Бул бир эле бизде эмес, бул бүткүл Кыргызстан боюнча, бүткүл дүйнөлүк. Кыргыз элим эч качан мындай жайкыдай уже ажиотаж, баягы жайкыдай болбойт, анткени уже биз баарыбыз, айтып аткандай, жогорку айткандай, уже баарыбыз билип, эл да билип калды, как делать, что делать, интервал кармап билип калды. Ошондуктан бул мурун эми баягы жайкыдай болбойт. Бул 2020-жыл, өзүңүздөр билесиздер, баардык жагынан ушу медициналык кызматкерлер дагы, ошондой эле оорулар дагы сыноо жылы болду. Этот год научил нас ценить врачей, ценить труд медицинских работников, ценить здоровье. Кроме того, этот год нас научил ценить порядок, порядок и спокойствие в стране. Жада калса, 2020-жыл биз үчүн аябай чоң жылдардын бири болду, аябай оор жылдардын бири болду. Я думаю, мы достигли многих вершин в борьбе с этой пандемией, да, с этим новым коронавирусом. И Эми ушул келаткан 2021-жыл жеңил жылдардын бири болушуна аябай чоң тилектерибиз бар. Жакшы жыл болсун деп, ушу жаңы жылды көп максаттар менен, көп өзүбүздүн ишеничтер менен ушу тосуп алалы деп, баарыңыздарды жаңы жыл менен куттуктайм. Я вас от души поздравляю с наступающим годом и хочу пожелать вам больших успехов во всех ваших делах. Сиздерди келе жаткан жаңы жылыңыздар менен өзүмдүн жеке жана коллективдин атынан баарыңыздарга кааларым: эч оорубаңыздар, эч нерседен кем болбоңуздар. Хочу пожелать всем своим коллегам здоровья крепкого, во-первых, чтобы мы сами не болели, чтобы мы могли оказывать помощь нашим соотечественникам. Баарыңыздарды ушу Октябрь аймактык ооруканасынын кызматкерлеринин атынан чын жүрөктөн ушу жаңы жылыңыздар менен куттуктап кетем. Мы желаем всем, всему Кыргызстану, чтобы следующий год был самым ярким, без болезней, и чтобы избавились наконец-то от этой пандемии, и чтобы никто не болел. Я желаю всем в будущем году в первую очередь здоровья, крепкого здоровья, чтобы никто никогда не болел, чтобы пандемия эта наконец закончилась, чтобы все мы, уже осознав цену здоровья своего, берегли его, и желаю спокойствия и миру нашей стране. Баарыңарга тынччылык каалайм, ден соолук каалайм, бар болгула.